Салам радиосында жаңылықтар. Саламатсыз бардақ туғарман жана көрүчү эфирде жаңылықтар чыгарылышан мен Жасмина Сайдиманова таңыштырам. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги Бишкек Ош жолундагы сел жүрүү ташкылоо коркунучу бар экенин билдирди. Үстүздөгү жылдын 29 июлунан 2 июлуна чейин мөшөрлүү жамгырдан улам Бишкек Ош жолунун 285, 342, 348, 358, 362, 400, 411, 426 чакырымдарында сел жүрүү ташкылоо коркунучу бар. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министри менен кабарлашты. Кызыл Кыяда кагаз баштык чыгарыла баштайт. Кызыл Кыя шаарында кагаз баштыктарды өндүрүү ишкана ачылат. Бул тууралуу облустук бийликтен кабарлашты. Маалыматка ылайык, ишкана шаар бийлиги жана жеке ишкерлердин өнөктөштүгү менен түзүлгөн. Ишкананын жабдууларын сатып алууга Баткен облусунун өнүктүрүүгө багытталган каражаттан 4 600 000 сом жумшалган. Күнүнө 5 000 дана баштык чыгаруу мүмкүнчүлүгүнө ээ болгон ишканада 10 жакын жумуш орду түзүлөт. Ош Баткен Разаков Уна жолу айланма жол аркылуу эки тараптуу ачылды. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлиги бүгүн 1 июлда билдирүү таратты. Ага ылайык айланма жол Найман айылын аралап, жайылма айылынан чоң трассага кошулат. Бул жолдон жеңил автоунаалар гана өтө алат. Эске салсак, кечээ 30 июнь кечки саат 8:30 чамасында селден кийинки калыбына келтирүү иштери учурунда Ош Баткен Разаков Уна жолунун 63 чакырымындагы Найман көпүрөсү урап түшүп, жол жабылган болчу. Президент дарыгерлердин айлыгын көтөрүү жөнүндө жарылыкка кол койду. Өлкө башчысы Садыр Жапаров кол койгон жарылыкка ылайык үстүздөгү жылдын 1-сентябрынан тарта дарыгерлер персоналынын кызматтык маянылары 50% чейин, орто медперсоналдардын маянасы 20% чейин, кең жетелөөчү персоналдардын ошондой эле тез жардам кызматынын айдоочуларына кызматтык маянылары 10% чейин жогорулатылат. Садыр Жапаров маяна жогорулагандан кийин медкызматкерлер канча айлык ала баштаарын бир нече мисал келтирди. Эгерде мурда алыскы аймактарда иштеген жалпы хирург 20 136 сом маяна алса, эми айлыгы көтөрүлүп компенсация алгандан кийин 50 205 сом ала баштайт. 35 481 сом алган анестезиолог, реаниматолог, врач айлыгы көтөрүлүп компенсация төлөгөндөн кийин 73 222 сом ала алат. 32 474 сом айлык алган педиатр айлык маянасы көтөрүлүп компенсация төлөнгөндөн кийин 68 709 сом ала алат. Буга чейин клиникалык ординатордун стипендиясы 1 200 сом болчу. 1 июлдан тарта стипендиясынын суммасы 20 000 сомду түзөт. Баткенде 80 окуучу жайкы лагерге жөнөтүлдү. Бүгүн 1 июлда Баткен шаарынын 80 окуучусу 10 күндүк жайкы лагерге жөнөп кетти. Бул тууралуу шаардык бийликтен билдиришти. Маалыматка караганда, жайкы лагерге чек арада каза болгондордун, окууда ийгилик жараткан балдар жана мамлекеттик мекеме ишканаларында иштегендердин балдары жөнөтүлдү. Аталган балдардын жайкы эс алуусу үчүн шаардык бийлик 480 000 сом бөлгөн. Күндүн маанилүү чыгарылыштары мына ушулар болду. Кийинки эфирден амандашканча саламатсыз болсун.